Эфирибизди улантабыз, коногубуз менен тааныштырганга даярбыз. Бизде студияда Кане Жыргалбеков, журналист агабыз келип отурат. Ассалому алейкум. Кош келиңиз, маанайыңыз жакшыбы? Саламатсыздарбы, кутман таңыңар менен. Чоң рахмат. Бизде дагы баардыгы сонун. Биз билебиз, сиздер KG Group курулуш компаниясы менен дайыма кызматташып жүрөсүздөр жана акыркы кайсы долбоорлорду иш жүзүнө ашырып атасыздар? KG Group курулуш компаниясы менен иштешип жүргөнүбүзгө дээрлик 2 жылдай болуп калды. Анан башында негизи бул компания менен иштешип калуу жеңилге турган жок. Сүйлөшүү иштери жүрдү, тааныштык. Андан кийин эми ал кишилер биздин кылган иштерди карап көрүштү. Андан кийин гана ошо «Эл ырчысы» деген проект баштаганбыз. Проекттин жеңүүчүлөрү да сиздердин эфирге келип кеткен буга чейин. Анан ошол жеңүүчүлөрүбүзгө ушул стимул болсун, ушул эл арасындагы ырчылар чыксын деген максатта ушул Porsche Cayenne үлгүсүндөгү автоунаа коюп беришкен. Анан буюрса, ушул ноябрь айынын аягында ушул автоунааны ойноткону турабыз. Учурда 11 финалист бар. Ошону KG Group курулуш компаниясы жана ошонун жетекчиси Имамидин Ташев. Негизи муну мамлекет деле көтөрсө болмок. Биз Маданият министрлигине кайрылганбыз кат менен, бир эмес, эки үч жолу кайрылганбыз, бирок жооп болгон эмес. Анан бир нече ушундай жерлерге кайрылып көрдүк. Ошо арасынан KG Group курулуш компаниясы көтөрүп, азыркы учурда ушул машинасын коюп берип, андан тышкары ошол финалга өткөн ар бир катышуучуга 50 000 сомдон берген байгеси бар. Эң сонун экен. Демек, финал жакында орун алат? Финал жакында, кудай буюрса. Азыр кечээ күнү мына сүйлөшүү иштери жүрдү, ошол финалисттер менен чогулдук. Кудай буюрса, азыркы учурда даярдык күч катуу. Эми бирөөсү утат, калганы утулат. Бул жерде бизде буга чейин таанышчылык, досчулук деген нерсеге өзүбүз каршыбыз. Ошол нерсе болуп кетпесин деп, азыркы учурда ар тараптан колдон келишинче аракет кылып, даярданып атабыз. Калыс тартуун ким түзүп атат? Ошо калыстар тобун биз өзүбүз түзөбүз. Анан кеңешчи адамдарыбыз бар. KG Group курулуш компаниясы менен да кеңешебиз чогуу. Имамидин Ташев, өзүңүздөр билгендей, баягы чынчыл, мындай адилеттүүлүк жака ошол көбүрөөк басым жасайт. Ал киши менен да кеңешебиз. Себеп дегенде, азыркы учурда тууганың тууганына баягы нан сунбай турган заман. Ошол себептен ушул автоунаа коюп берип аткандан кийин чоң жоопкерчилик бар бизде. Ошон үчүн калыстар тобу түзүлөт. Калыстар тобу айтылбайт катышуучуларга кимдер экени. Калыстар тобунун ошол күнү телефондору алынып салынат. Себеп дегенде, ошол жерден бирөө WhatsAppтан жазышы мүмкүн, СМС жазышы мүмкүн, менин кудам болот, тууганым болот, кошунам болот, колдоп кой деген. Анан колдоп салышы мүмкүн да. Ошол себептен бүт жагынан карайбыз. Негизи бул долбоордон тышкары дагы сиздин эң жакын досуңуз Раматылык Улан Эгизбаевка дагы батир белекке берди деп биз социалдык тармактардан окудук жана ушул тууралуу кененирээк айтып бербейсизби? Сунуш ким жактан чыкты, сиз жактанбы же KG Group өзү сунуштадыбы? Улан экөөбүз дос болуп жүргөн кезде Имамидин Ташев менен Улан экөөнү тааныштыргам. Экөөнү тааныштырып, анан экөөнүн келечекке болгон көз караштары окшош болчу да. Экөө тил табышып кеткен, аябай көпкө сүйлөшүп отурушкан. Биринчи жолу сүйлөшкөндө ошо Имамидин Ташевдин офисинде сүйлөшкөн. Анан ошол күнү Улан такыр унчуккан эмес. Негизи Улан ошол жерде сүйлөшүп отуруш керек эле, бирок унчуккан эмес. Себеп дегенде, Имамидин Ташев чыгып кеткенден кийин дагы баягы башкача көз карашта калган болчу, бул бой көтөргөн бала турбайбы деген сыяктуучу. Бирок Улан көрөгөч бала болгон үчүн Имамидин Ташевди сынаган экен да ал күнүчү, такыр сүйлөбөй отурган. Анан кийинки жолугушууда экөө ошо борбордо бир кафелердин биринде үчөөбүз жолугуп, сүйлөшүп отурдук. Дээрлик 6-7 саатка чейин сүйлөшүп отурдук. Ошол жерде келечекке план, ушул келаткан шайлоого жаңы таза адамдарды бириктирем деп Улан план айтты да. План айтып, Имамидин Ташевка сунуштады, ушу таза адамдардын катарына сиз кошулушуңуз керек экен деп. Анан Имамидин мырза айтты ошол жерде: «Мен азыркы учурда андай деле планым жок», — деди. «Болгону сенин азыр коопсуздугуң өтө караш керек. Мен сага телохранитель коюп берейин, мен сага автоунааны коюп берейин, ушул сен только иштешиң керек деди да. Дегенде Улан баягы өтө тамашакөй бала эле, күлүп койду да: «Жок, байке, андай кыла албайм, мен маршрутка менен эле жүрөм, мен ар бир маршруткада менин шайлоочуларым бар, керек болсо», — деп ушинтип эметип койгон. Ошентип эки эле жолу жолукту. Анан Имамидин Ташев ушул инибизге бир колдоо көрсөтүп коелу деп, ушул жаңы жылдын алдында бир квартира берип коеюн деген планы бар болчу. Негизи эле. Негизи эле Уланга айтылган эмес ал. Анан ошондой планы бар эле да, бирок канча комната берери белгисиз болчу. Анан ортодо күтүлбөгөн нерселер болуп кетти. Эми ошол Улан өтүп кеткенден кийин мен ооруканага жатып калдым. Ооруканага жатсам, Имамидин Ташев келип, KG Групптун башчысы келип, ошол анан өзү сунуштады: «Квартира берип коелу, ушундай, ушундай, мен кичине сыркоо болуп атам, чет жака чыгып кетип атам, мен четтен келгенден кийин барып ачкычын тапшырабыз», — деди. Анан ошол чет жака чыгып кетти, Имамидин Ташев чыгып кетти. Ал келгенче биякта ар ким ар кандай сөз жазып баштады: ал бербейт, анан бербеген квартира тигини. Жок, эч кандай андай болгон жок. Ашып кетсе бир 2 жумада келди, дарыланып келди. Келгенден кийин барып ата энесине бүткөн үйдөн эки бөлмөлүү квартиранын ачкычын тапшырып, сертификатын тапшырып келди. Ошо ал берилди, квартира бүткөн үйдөн, Көк Жар конушунан берилди. Ооба, чынында окуяга кирип кеттик аябаганда. Бүгүн, Канет мырза, мугалимдер күнү. Сизди сөзсүз түрдө куттуктасак болот бул майрам менен дагы. Мугалимдик кесип канчалык коопсуздуу жана жоопкерчиликтүү сиздин оюңуз боюнча? Мен негизи мугалимдик кесип, чынын айтсам, мен мугалим боло албайт болчумун, нервим чыдабайт болуш керек. Себеп дегенде, мен мугалимдердин кесибин өтө баалайм. Бизди адам кылган ошол кишилер, ата энебиз, ата энебизден кийин ошо мугалимдер. Мугалимдер күнү болсо, мен үч мугалимдин колунан өттүм десем болот. Биринчи мугалим Кочкор районунун Кара Суу айылынан Разия деген эже, биринчи, экинчи класста окуткан. Анан Гүлжан Турузбекова деген эже, ал эжеге терең ыраазычылык. Жана ошондой эле Света Казакеевна деген эже. Ушул эжекелериме учурдан пайдаланып ыраазычылык айтам. Анан бул жумуш өтө оор жумуш мен үчүн. Бул жумушта иштегендердин негизи мамлекет колдоо кылыш керек колдон келишинче. Себеп дегенде, азыр мугалим болом деп баягы стимул болгон жаштар жок. Көп эле бизнесмен болом дейт же болбосо бир нерсе болуп барып эле министр болгусу келет же болбосо сиздерге окшоп экранга чыккылары келет. Мындай ушул нерсеге кызыгат да, бирок мугалимдик кесипке көбү кызыга бербейт. Ошондуктан мен мугалимдик кесипти өтө баалайм, барктайм, сыйлайм. Туура айтасыз, биз дагы кошулабыз. Ал эми өзүңүздө кандай жаңылыктар болуп атат, эмне менен кубандырасыз бизди? Өзүмдө жаңылык эми күнүмдүк турмуш. Көптөн бери телевиденияга чыкпай калдым. Анын себептери жогоруда айтып өттүм. Себеп дегенде, баягы эл бар экен, баягы досуң ушундай болуп кеткенден кийин экранга жаркылдап чыга албайт экенсиң, баягы ичиңдеги нерсе. Анан азыр убакыт баарын дарылайт экен. Ушул убакыттын жүрүшү менен ушу жакын аралыктарда ушу сиздерге окшоп бир экранга чыгуу алдында турам. Жана ошондой эле бир эмес, бир эки телеканал менен азыркы убакта сүйлөшүү жүрүп атат. Эки телеканалда эки башка программа чыгат. Ошо иштер менен, андан тышкары «Эл ырчысы» проектиси, ушу KG Group менен азыркы учурда катуу сүйлөшүү болуп атат. Ушул автоунааны ушул татыктуу адамга берели деп атабыз. Андан тышкары өзүбүздүн майда чүйдө иштер. «Эл ырчысы» долбоору бул канчанчы сезон? Экинчи сезон болуш керек, билишибизче. Жок, «Эл ырчысы» сезон тогуз сезон болуп бүттү. Бүттү. 9 сезон болуп бүттү. 11 катышуучу бар. Эки сезондо биринчи орунга балдары тең болуп калып, экиден бала болуп калган. Ошондо кошкондо 11 катышуучу бар. Учурда 11 катышуучу, тогуз сезон тандалып отурду. Ошол ар бири 50 миңден алып отуруп, ошол тандалган азыр 11өөнүн арасынан бирөөсү гана утат, бирөөсү гана автоунааны алат. Ал эми калгандары болсо таарынбайт. Демек, экинчи, үчүнчү деген орун жок, бир гана орун болот. Бир гана орун. Анан биринчи, экинчи, үчүнчү орун азыр сүйлөшүү жүргүзүп атат, эми кур кол калтырбайбыз. А тандоо кандай өтөт, кандай система менен өтөт? Бул жерде кыргыз тилинде ырдалат жана башка тилде ырдалат, каалаган тилинде. Эң биринчи турда кыргыз тилинде болот. Калыстар тобу 10го жакын адам курамын түзөт. Анан балдарын көтөрүп турушат. Биринчи бөлүктө. Баардыгы 11 ырдайт кыргыз тилинде, балл көтөрүлөт. Экинчи бөлүктө башка улуттун тилинде ырдайт, ага балл көтөрүлөт. Экөө кошулуп туруп, анан ошол жерден жыйынтык чыгып, жеңүүчү ошондо аныкталат. Бул «Эл ырчысы» долбоору жыйынтыкталгандан кийин андан ары дагы улана береби? «Эл ырчысы» балким, бир канча бир жылдан кийин болот чыгар. Бирок алдыда ушул элет жеринде, эл арасында чыкпай жүргөн комузчулар бар. Комузчулардын арасында кылалы деп атабыз. Бул стимул боло турганда, ошо комузчулардын арасынан комуз мыкты черткендердин арасында, кийин аккордеончулардын арасында кылалы деген ойлор бар. Айыл жеринде, өзүңөр интернеттен деле көрүп атасыңар, куудул балдар бар. Ошо куудул балдардын арасында жарыштарды кылгыбыз келет. Эми бул акырындык менен, буюрса, планда бар. Эң сонун, анда сизден дагы жаңылыктарды күтөбүз. Чоң рахмат таңертең Чоң рахмат келип сиздерге. маек куруп бердиңиз. Иштериңизге ийгилик. Чоң рахмат. Сиздин Ишиңиздерге дагы ийгилик. баягы татыктуу катышуучу жеңет деген үмүттөбүз. Кудай буюрса. Эфирибизди алдай карай уланта беребиз анда, биз менен чогуу болуңуздар.